Урматтуу Ак-Сай эли! Жалал Абад облусунун Ак-Сай районунун Жаңы Жол, Ак Жол айыл аймактарында жүргөн селдин кесепетинен улам каза тапкан сегиз мекендешибиздин өлүмүн терең кайгыруу менен кабыл алдым. Алардын бир туугандарына жана жакындарына көңүл айтып, аза кайгысын тең бөлүшөм. Өлкө жетекчилиги да бул маселени өз көзөмөлүнө алып, сел ташкынына байланыштуу өзгөчө кырдаалдарды жоюу боюнча ыкчам чараларды көрүүнү тапшырып, калыбына келтирүү иштерине каражат бөлүүгө даяр экенин билдирди. Учурда Кыргыз Республикасынын Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин куткаруучулары табият кырсыгында дайынсыз жоголгондорду табуу, кырсыктын кесепеттерин жоюу жана калыбына келтирүү иштерин жүргүзүүдө.